Өткөн суткада өлкөдө 791 кишиден коронавирус табылып, 466 бейтап айыкты. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлиги кабарлады. Өлкөдө ооруну жуктургандардын жалпы саны 194607ге жетип, анын ичинен 182442 адам дартты жеңген. Тилекке каршы оору кечээден бери 3 бейтаптын өмүрүн алды. Өлүм учурлары Бишкек шаары, Ысык Көл жана Талас облустарында катталган. Бүгүнкү күндө республика боюнча 1129 бейтап стационардык дарыланууда болсо, 6697 киши үйүнөн дарыланууда. Ооруканадагылардын ичинен 62 адамдын абалы өтө оор деп бааланды. Чаткалда көчкү басып калган 2 кишинин сөөгү кар астынан табылып, укук коргоо органдарына өткөрүлүп берилди. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрликтен билдирди. Расмий маалыматка караганда 21 январда Чаткал районунун Жамгыр жана Мырзаш участкасында 2 жаранды ири көлөмдөгү кар көчкү басып калган. Алар Алабука, Жаңы Базар, Кировка автоунаа жолунда кар көчкү түшүү коркунучу жаралган жерлерге байкоо жүргүзүп жаткан. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тараткан маалыматка караганда, алар Vertex Gold ишканасынын 30 жана 31 жаштагы кызматкерлер экени такталды. Кырсык болгон жерде дароо куткаруу иши жүрүп, министрликтин 5 куткаруучусу, Vertex Gold компаниясынын 3 бирдик унаа жүктөгүчү, 2 экскаватор жана аталган ишкананын 120 кызматкери издөө жүргүзгөн. Натыйжада саат 17:30 Токтоол районунун тургуну 1,5 саат убакыттан кийин Бишкек шаарынын тургунунун сөөгү кар астынан табылган. Учурда каза болгон жарандардын сөөгү укук коргоо органына өткөрүлүп, иликтөө иштери уланууда. Кыргызстандын Бишкектеги консулу Алматыда сабалган кыргызстандык Жаран Чолпонбек Сыдыковго байланыштуу 21 январда Тышкы иштер министрлигине чакыртылды. Аталган мекеме анда бул жарандын саламаттыгына оор залал келтирген казак күч кызматкерлери тууралуу нота тапшырылганын маалымдады. Тышкы иштер министрлиги тараткан маалыматта кыргыз тарап бул окуянын адилет, акыйкат иликтеп тергелиши, күнөөлүүлөрдүн жоопко тартылышы, Сыдыковго кенемте төрөнүшү керектигин билдиргени айтылат. Казакстандын Алматы шаарында башаламандыктарга байланыштуу кармалып, катуу сабалган кыргызстандык жаран Чолпонбек Сыдыков 20 январда Бишкекке тез жардам кызматы менен алып келинип, 4-чү ооруканага жаткырылган. Кыргызстандын Алматыдагы башкы консулу Назарали Арипов ал 8 январда Бишкекке кетип баратканда Алматынын чыга беришинде кармалганын билдирген жана дайыны 11 күндөн кийин билинген. Сыдыков каттуу токмоктолуп, 2 боту кабыргасы сынганы белгилүү болгон. Сыдыковтун жакындары ал эмерек орнотуучу болуп Алматыга барып келип иштеп жүргөнүн, күч кызматкерлери кармап, Кошмамбет айылын көз өздөй алып кетишкенин жазышкан. Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги Москва шаарында кыргызстандык TikTok блогерге кол салуу фактысы тууралуу маалымат берди. Ага ылайык 1991 жылкы жарандын сабалып тонолушуна байланыштуу шаардык полиция 3 кыргызстандыкты камады. Учурда тергеп иликтөө жүрүп жатат. Мунун алдында орусиялык айрым басылмалар окуя Москва Сити борборунда блогер жашаган квартиранын ашканасында болгонун жазышкан. Анда телефонун, синтезаторун жана 27000 рубль акчасын тартып алышканы айтылган. Кол салгандар блогерди машинага сала кетип 4 сааттай шаар айланып жүрүшкөн. Орусияда кыргызстандык жарандардын өз мекендештерине кол салган, аларды талап тоногон учурлары буга чейин дагы катталган. Жогорку кеңештеги бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери депутат Адахан Мадумаров сурактан чыкты. Ал башкы прокуратурага сурак берүү үчүн кече кайра барган. Ал журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, дүйшөмбү күнү 24 январда саат 10:30 кайра суракка келерин билдирди. Саясатчы 2009 жылы Коопсуздук кеңешинин катчысы болуп иштеп турганда кол койгон кыргыз-тажик чек арасы тууралуу протоколго байланыштуу 14 январдан тарта күбө катары сурала баштаган. Адахан Мадумаров 2009 жылы Ош Баткен Исфана жолун оңдогу жана көпүрө куруу үчүн 275 метр узундуктагы 5 гектар жерди тажик тараптан 49 жылдык мөөнөткө ижарага алуу боюнча протоколго кол койгон. Ал кезде Мадумаров Кыргызстандын Коопсуздук кеңешинин катчысы болчу. Депутат документ юридикал күчкө ээ эмес экенин кайталап, соңку окуяларды өзүнүн саясий ишмердиги менен байланыштырууда. Президент Садыр Жапаров 21 январда Кыргызстандын жарандыгын берүү жана жарандыгынан чыгаруу тууралуу жарлыктарга кол койду. Ага ылайык 2253 адамга жарандык берилди. Президенттин басма сөз кызматы алардын басымдуу бөлүгү тарыхый мекенине кайтып келген этникалык кыргыздар экенин билдирди. Жалпысынан атуулдук алуу тууралуу 2497 арыз түшкөн. Ошол эле учурда жарлыктарга ылайык 244 киши бул өлкөнүн жарандыгынан чыкты. Садыр Жапаров былтыр июль айында этникалык кыргыздарга жана жарандыгы жок кыргыз тектүү
адамдарга жарандык берүүнүн жөнөкөйлөштүрүлгөн убактылуу жобосу тууралуу буйрукка кол койгон. Анда документ топтоп толтурууда түйшүк жана талап азайган. Мындай норма ушул жылдын аягына чейин иштейт. Расмий маалыматка караганда 2020 жылы 1400 жакын адам жарандык калган. Алардын көпчүлүгүн тарыхый мекенине кайтып келген этникалык кыргыздар түзгөн. Көмүрдүн баасы 21 январга карата Кыргызстанда орточо 5183 сомду түздү. Бул тууралуу улуттук статистика комитети билдирди. Эң арзан баа Чаек айылында 1 тонна көмүр 3000 сом, Балыкчы шаарында 4000 сом, Карабалта жана Бишкек шаарларында 4500 сомдон сатылууда. Эң кымбат көмүр Ноокат районунда 7599 сом, Баткен облусунда 7230 сом жана Кара Суу районунда 7000 сом. Былтыр 12 октябрда министрлер кабинети 3 айга көмүрдүн наркына мамлекеттик жөнгө салуу чарасын киргизген, бирок баа көтөрүлө берген.